Саламатсызбы, мырза, комментарий берип кетсеңиз, атайын. Ну, комментарий бергенде эмне, атайды кармады, Сокулукка деп айтып атты эле. Ну, скорее всего, Токмокко алып кеткен атат, ИВСке. 3 саат бизде допрос кылды в качестве свидетеля. После качестве свидетеля допрос кылып туруп эле 1,5 саат күтө турула, күтө турула деп туруп, анан 1,5 сааттан кийин даяр постановленияны МВДдан алып келди. Ошол жакта атайга угузду: «Сиз камакка алындыңыз 48 саатка», — деп. Дагы эмне комментарий? Бул мындайча айтканда, беззаконие. Биякта допрос өтүп атат, биякта допрос алып келип туруп, тияктан протоколун жасап атат следственный служба МВД деп. Сиз жаңы эле түз эфирде айтып кеттиңиз, сумка менен бир даяр протоколдор бар. Ошо даяр протоколдор жөнүндө айтып берип атпаймынбы сизге. Ошо даяр протокол, мен балдарым даяр протоколдорду келип туруп, алып келип туруп, ошо сумка менен алып келип туруп, ме деп берип койду да, анан тиги тергөөчү айла жок кол коюп берди. А Токмокко алып кеткенге акылар барбы? Бул Бишкекте? Ну, эми биякта булар мындай айтып атат, что якобы место жок. Ну, конечно, место жок, бир күнүн ичинде уже 16 кишини камап атсаң. Бул Кемпир-Абад боюнча сүйлөгөндөрдүн баарын эле камап атат го. Мен не удивлюсь, мен деле Кемпир-Абад боюнча какшанып аттым, мен деле түнү менен деле алып кетип калышым мүмкүн. Ал анга эч ким кепилдик бере албайт. Просто мага адвокат катары мага деген генеральныйдын уруксааты керек, мага генеральныйдын уруксааты керек. Ошол уруксаатты күтүп атса керек. Ички иштер министрлиги айтпадыбы, активисттер башаламандык кылууга аракет кылган деп, ошол негизде деп? Хорошо, башаламандык деп айтса, башаламандык деп даже айткан күнү дагы атай тигилердин заседаниясына барган эмес, заседаниясына катышкан эмес. Ал катышпаса деле, ошону ошол ишке кошуп атат. Бул акылга сыйбаган нерсе да. Дагы эмне вопростор болдубу? Уруксатпы? Давайте. Жээнбеков боюнча айтып коесузбу, Зайыр эке? Равшан Жээнбеков боюнча эмне деп айтайын, эмнени айтайын? Равшан Жээнбековдун үйүнүн тинтүү учурунда кандайдыр бир негиздер табыштыбы? Мына, бүгүнкү күндө Равшан Жээнбековду тинтүү учурунда, тинтүүнүн жыйынтыгында анын үйүнөн курал жарак, көптөгөн суммадагы акча каражат табылды деген мындай фейк аккаунттар аркылуу туура эмес, калп маалыматтар таратылып жатат. Мунун баары, албетте, калп, себеби үйүндө болгону бир эки даана гильза табылган. Ал кайсыл гильза? Жана Кой Ташта Альфа тарабынан атылган октордун гильзасы. Аны Кой Таш окуясы боюнча айыпталуучу катары ушул далил зат катары үйүндө сактап жүргөн. Эми ал болбогон нерсе. Анан Адилет Балтабай кат жазып жүргөн, аны СМИге чыгарып жүргөн Равшан Жээнбеков ошол каттарды табышыптыр, башка эчтеке тапкан жок. Таласта, эсиңерде болсо, жанагы чогулуш болгон, ошонун резолюциясын, мындай жыйынтыгын кагаз түрүндө жазып алган экен, аны деле СМИге чыгарган. Мунун баары ачык маалымат. Ушулар эле табылды, башка эчтеке табылган эмес. Равшан Жээнбековду ошондуктан негизсиз башаламандыкты уюштуруу беренеси боюнча айыптап камашты. Айрым активисттердин жакындары айтты да, бул 48 саатка камалды деген менен, ошо Кемпир Абад боюнча ратификация бекимейинче камалышы мүмкүн деген кооптонууларын билдирип жатат да. Эми, албетте, андай мындай ыктымалы бар, камап, сот аркылуу камап салышы мүмкүн көп убакытка. Ошондуктан биз, албетте, үмүт кылабыз, эртең же бүрсү күнү ошол СИЗОго камоо же үй камагына чыгаруу маселесинде сот мындай өзүнчө бийлик бутагы катары бул маселеге объективдүү карап, калыс чечим чыгарып, баарын эркиндикке кое берет, жок дегенде үй камагына деп үмүт кылабыз. Бирок, албетте, жаман мындай событияга дагы даяр туруш керек. Анан дагы эме деген сүрөттөр тарап атпадыбы беле, чет элдик жарандар, анан чет элден чоң суммада акча. Эми Равшан Жээнбеков кандай болот булар? Равшан Жээнбеков деген, ал деген ар дайым эле ачык эле кофейняларда ар кандай эл аралык элчиликтердин жана уюмдардын мүчөлөрүнүн жолугушуп келет. Ошондой ачык жолугушуулардын сүрөттөрүн тартып алышып, ошол чет өлкөдөн акча алган экен көп суммада деп каралап жатышат. Мунун баары каралоо, мунун баары калп. Силердин аракет. Биз аларга көңүл бурбайбыз, анткени ит үрө берет, кербен жүрө берет.